Selamun aleyküm dostlar. Bugün biz sizler menen eğer de sizlerin telefonunuzlar katıp çatkan bolsa ne достаточно память деп мисалы жогору жактан чыга берсе телефонду кантип туура сброс кылат ошону көрсөтүп бермекчимин. Азыр баардык эле жаңы телефондор сброс кылган соң Google аккаунтка түшүп калат достор. Google аккаунтка түшүрбөй кантип сброс кылат ошону мен бүгүн силерге көрсөтүп бермекчимин. Мисалы Samsung телефондордо Google аккаунтту өчүк же жаныгы экен, ушул защита жаныгы же өчүк экен текшерсе болот. Ал үчүн телефонду өчүрөбүз. Мына достор, телефон өчүрөбүз. Өчүргөндөн соң жандыруучу ортоңку үндү ылдыйлатуу 3 кнопкасын бирдей тең басабыз. Бизге мынундай болгон эскертүү чыгат. Биз громкостьту плюс үндү жогорулатуу кнопкасын басабыз. Баскандан соң бул жерде бизде ылдыйдан эсептегенде 3-дө Fair Lock ал 10 деп турат. Ал деген жаныг деген. Samsung аккаунт, Google аккаунт жаныг. Эгер де силер телефонуңуздарды сброс кылсаңыздар телефон Google аккаунт сурап калат. Башка айтканда ошол Google аккаунт заштасына түшүп калат. Силер анчын андагы ачып неме ачышыңыздар керек болот. Эгер ошондой кокус силер ошондой билбей сброс кылып алган болсоңуздар телефондорду ошону ачыш керек болсо биздин каналыбызда ал тууралуу видео бар. Каналыбызга кирип Google аккаунтты кантип ачса болот же болбосо Fairblock кантип ачса болот ошол дой сыяктуу кылып жазып киргизгенбиз. Азыр достор, бул телефондун Fairblock 10 деп турат, өзүңүздөр көргөндөй. Аны оф кылып алып, биз оф кылып алып өчүрсөк, телефон сброс кылган болсок, оф кылып туруп, телефон сброс болгондон кийин эч кандай Google аккаунт сурабайт, кадимкидей эле иштейт. Ошол бүгүн биз сиздер менен телефонду кантип туура сброс кылат ошону көрсөтүп берели демекчибиз. Мына достор, ал үчүн биз настройкага киребиз. Достор, сиздерге эскерте кетейин. Мынул Samsung аккаунт, Google аккаунт өчүрүп туруп эле сброс кылса, телефондун Fairblock деген заштасы өчүп калбайт. Ал үчүн биз обстройство сведения ОПО номер сборки. Ушул номер сборки дегенди биз 10 же 12 жолу басышыбыз керек. Өзүңүздөр көргөндөй, вы стали уже разработчиком деп чыгат. Назад, артка кечиресиздер. Кайрадан настройка. Ал жанакы номер сборкини биз 10 жолу басканда мондай менюда параметр разработчика деп чыгып калат. Бул өзү негизи бул жазуу бул жерде болбойт. Бул телефондун ошол заштасын өчүрүү жандыруу кнопкасы. Бул негизинен кадимки колдонуучулар муну биле бербейт. Муну бир аз да болсо профессионал колдонуучулар билет. Ошону сиздер дагы үйрөнүп алыңыздар. Жандырабыз. Жандыргандан соң мынул жерде разблокировка. Ушуну биз ушул кнопканы жандырып коюубуз керек достор. Ушуну жандырып, андан соң телефонубузду сброс кылсак, телефон эч кандай кулпка түшпөйт достор. Эч кандай кулпка түшпөйт. Сброс кылгандан кийин кулпка түшпөй эле иштей берет. Ушуну биз сиздерге бүгүн үйрөтүп кетели деп видео даярдатабыз. Телефонду өчүрөбүз достор. Ошол Fairblock
Оф болду же болгон жокпу достор, ошону биз азыр кайра текшерели. 3 кнопканы бирдей тең басабыз. Кайрадан бизге эскертүү. Жогорку кнопканы басабыз. Мына достор, ылдыйдан үчүнчүдө Fireblock off. Сантына Google аккаунтка биз өчүрбөй эле ошол жерден Fireblock'ту өчүрүп койсок болот. Бул негизинен баардык эле телефондордо ушундай кылсаңыздар болот. Lenovo, Fly, Samsung, башка кандай гана Android телефон болбосун, ушинтип өчүрүп андан соң сброс кылсаңыздар болот. Эми биз телефонубузду коркпой эле сброс кылсак болот, эгер телефонубуздар катып жаткан болсо. Бул бирок буну текшерүү бир гана Samsung телефондорунда ушинтип текшерсе болот. Баардык Samsung үлгүсүндө, башка телефондордо мынтип текшере албайсыздар достор. Телефонду сброс кылуу үчүн жандыруу кнопкасын, үндү жогорулатуу жана ортоңку кнопканы баарын бирдей тең басабыз. Андан соң жандыруу кнопкасын кое беребиз, логотип чыккандан соң. Өзүңүздөр көргөндөй, Android чыгып, андан соң мындай recovery режимге кирди. Recovery режимге киргенден соң достор, биз үчүнчү пунктка чөз. Wipe data factory reset. Телефондун ичин бүт тазалап заводской настройкага келтирет. Эскерте кетейин, ичинде бүт данныйыңыздар, сиздердин телефонуңузда кандай данный, сүрөт, видео, контакт болсо өчүп кетет. А бирок телефонуңуз катыбай жакшы иштеп калат достор. Ылдыйга түшөбүз. Delete all user data. Телефонун ичи бүт тазаланды достор. Ошондой эле биз кейчти дагы тазалап салабыз. Wipe cache partition. Мынакей достор, биздин телефон ичи бүт тазаланды. Эми биз телефонду reboot system now, жандыруу системага, азыр жандыруу, перезагрузка кылуу кнопкасына басабыз. Мынакей телефон жанып, бул бир 2 мүнөттөн 5 мүнөткө чейин, 5 мүнөткө чейинки аралыкта телефон жанат достор. Андан соң эгер сиздер телефонуңуздардагы ушундай бардык гана Samsung телефонунун бетинде блокировкасын унутуп калсаңыздар, ушундай сброс кылып ача алсаңыздар болот. Бирок ан үчүн жанакы download режимге кирдик, биз Fireblock on же off экенин текшердик. Ошол текшерген убакта Fireblock off болгон болсо, ушинтип ачып алсаңыздар болот. Эгер on болгон болсо, анда ачса болот, бирок башкача жол менен ачса болот. Аны биздин каналга кирип, как разблокировать Fireblock Google аккаунт же болбосо Google аккаунтту кантип ачса болот, Fireblock'ту кантип ачса болот, ошол тууралуу биздин каналыбызда видеолор бар. Кирип көрүп, эгер ошондой абалга туш келип калсаңыздар, ачып алсаңыздар болот. Азыр биздин телефон 2 мүнөт же 5 мүнөт аралыкта жанат. Мен буну ушул G1 Ice үлгүсүндө көрсөтүп жаткан себеби, азыр бизде Кыргызстанда бул телефон менин билишим боюнча аябай эле көп экен. Мен ошо YouTube'ка видеолорду, башка телефондорду кантип ачуу жөнүндө киргизсем, ушул телефонду кантип ачса болот, жардам бериңиз, андай тигиндей деген сөздөр бизге комментарийлер көпчөт. Ошого ушул телефон тууралуу мен ушул телефон блокировкасын кантип ачса болот, ушул телефонду кантип туура тазаласа болот, ушул телефон Google аккаунтка түшпөсө кантип ачса болот, ушул телефонду кантип прошивка кылса болот, ошон ушул телефон тууралуу баардык видеолорду азыр мен өзүмдүн YouTube каналыма киргиздим достор. Эгерде ушул телефон G1 Ice сиздердин телефон, ушул телефон прошивкадан чыгып же күлүштөнүп калган болсо, биздин YouTube каналда
Бул телефонго кандай гана нерсе болуп калса дагы, ошол мисалы блокировка болуп калса, программадан чыгып кетсе, ошолордун баарын кантип сиздер ачып алсаңыздар же программа кылып алсаңыздар болот, ошол тууралуу видеолор бар. Ушул телефон биздин Кыргызстанда аябай менин билишим боюнча көп, ошон үчүн мен ушул телефон негизинде видеолорду сиздерге көбүнчө киргизип атам. Мына достор, телефон жанды. Биздин Кыргызстанда негизинен эле телефондо русский язык, орус тили колдонулат. Узбекча дейт. Казак дейт. Мына достор. Готово. Бул сим картаны окуду достор. Менин телефонумда Ошка сим карта русский. Далее. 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 Принят. Пропустит. Эгерде достор, сиздер мисалы башка өлкөдөн телефон келип биздин Кыргызстан сим картасын окубай, же болбосо башка өлкөлөрдөн телефон келип, ал телефондо орус тили жок болгон болсо, бизге кайрылсаңыздар, биз андай орусчага которуу жана сим карта разблокировка кылуу, ушул сыяктуу нерселерди кылып бере алабыз достор. Айрыкча мына орус тилине которуу Америкадан, Кореядан келген телефондорго көбүнчө программисттер которо албашы мүмкүн. Эгер которо албаса, бизде ушул каналыбызда WhatsApp номерибиз бар. Кайрылсаңыздар, которуп бере алабыз достор. Мына сиздер көргөндөй телефонубуздун ичи бүт тазаланды. Эгер бул видео сиздерге жардамы тийсе, ошондой эле пайдасы болгон болсо достор, биздин каналга лайк басып жана подписаться болууну унутпаңыздар. Биздин каналда биздер менен болгонуңуздарга сиздерге чоң рахмат. Кийинки видеолордо görüşкөнчө саламатта болуңуздар.